Урматтуу көрөрмандар, биз атайы сиздерден келген социалдык желе аркылуу чогулган суроолорду жооп беребиз. Мен ойлойм, кимдир бирөөгө пайдасы болушу мүмкүн. Кезекте со, сизди шаарда велосипед минип жүрүп баратканыңызды көбү көрөт экен. Велосипед тебүүнүн кандай пайдалуу жактары бар, кененирээк айтып берсеңиз, өтүнүч дейт. Ооба, мен бир канча жылдан бери велосипед тебем. Машина менен да чыгам, кээде зарыл болуп калганда, бир жака жолугушууга барыш керек болсо, айкым кийим менен барыш керек, таза барыш керек. Велосипедде жүргөндө дайым тер, анын үстүнө ал жумушчу кийим менен айдаш керек. Ошондуктан машина менен да жүрүп калам, бирок менин көп убактым, көп кыймылым велосипед менен. Анткени мага аябай жакты. Биринчиден, мен 20дан ашык велосипед менен жүрүүнүн 20дан ашык фазилетин эсептедим да. Азыр эсимде бары канчасы билбейм. Негизгиси кыймыл. Велосипед бул кыймыл. Болгондо да кардио кыймыл. Жүрөккө таасир берүүчү кыймыл. Булчуңдар иштейт. Булчуңдардын иштөө процесси да өзүнчө бир физиологиялык кызык кубулуш. Булчуңдар бир типтүү иштеп барышы мүмкүн. Мындай секирип иштеп барышы мүмкүн. Эффективдүү зат алмашуу жүргүзөм, же болбосо булчуңдарга кичине жакшыраак күч берем деген адам мына ушу велосипед тепкенде да ритм менен бир канча убакытты тегиздеп, анан ылдамдатып теп, анан токтотуп теп, мына ушундай ыкмалары толтура. Бул эмне болду десе, сиздин жолуңуз пробка эмес да. Мисалы үчүн машинада пробкада отурасың, же музыка угасың, кулактын майын жеп, мээни мокотосуң музыка менен, же билбейм, эмнени ойлонуп отурасың, бири сени тиктеп коюп ушу пробкада, же болбосо сөгүнөсүң, көрүнгөн менен урушуп, эмне өтүп кеттиң, эмне басып кеттиң. Велосипед андай эмес, сен процесстесиң, иштейсиң. Велосипедде дене да, мээ да иштейт, бүт органдар иштейт. Жана экинчиси, велосипед бул жашоо образы. Жашоо образы, бул ылдамдык. Ылдамдык сенин колуңда. Болгону мына ушунчалык кенендик болсо болду, өтөсүң ошол жерден. Үчүнчүсү, велосипед бул текеберликти жеңет, жөнөкөйлүк. Мисалы үчүн мен бир джип менен кетип атсам, адамдар буну табигый кабыл алат. Аябай мықты джип айдайт да, сөзсүз айдаш керек да. Велосипед менен кетип атсаң, көбү таң калат. Мына таң калуу, ушу велосипед айдайм деген таң калуу сенин текеберлигиңди сындырат. Кээде велосипедтен таанышың көрүп калсаң, токтоп түшөсүң, саламдашасың, аны менен сүйлөшөсүң, жөө басасың. Велосипедде кетип атканда шаарды байкайсың. Адамдарды байкайсың, адамдарды көрөсүң. Мен мисалы үчүн адамдардын жашоо тартибине велосипедде жүрүп көбүрөөк маани берчү болдум. Биздин адамдар басканды өздөштүрүш керек экен. Аялдарыбыз басканды билбейт экен. Мына ошол көчөдө чайпалып басышат экен, велосипедде кетип атып билбейсиң, азыр каяка баса коет. Жанагы шыңырагын басасың да, шылдыр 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 деп. Мынтип карап туруп, бияка басабы, кокуй. Мына ушинтип жолдо басын. Мен анан бир видеолордон көрдүм, мисалы үчүн Япония же башка мамлекеттерде адамдар ушундай тартиптелип туруп бир катар менен басып. Өзүнүн бара турган, келе турган жолу бар дегендей. Биз буга качан жетебиз деп жетпей эле коелу, биз кенендикте баскан элбиз го. Мен ушуну байкадым. Басканды адамдар билбейт экен. Анан мен адамдардын да келбетин көрө баштадым. Бизде мындай чыпчаң келбеттүүлөр такыр калбаптыр. Андайлар жок көчөдө, бүт эле чайпалып семиргендер, же арыктап кеткендер. Анан жаштарыбыздын көбү наушник менен жүрөт экен, баягы кулагына тыгып алып, музыка менен. Аларды дүйнөнү сел алып кетсе, кызыл ашыкка жетпейт да алардыкы. Ушундай бейпарас образда жашоо музыка болуп калган. Койчу, адамдардын жылмайганын көрөсүң, адамдардын кайгырганын көрөсүң, жүздөрүн көрөсүң, адамдардын мамилесин көрөсүң. Мынау эмне десе, сен жашоодосуң. Машинада эмнени көрөсүң? Эчтекени көрбөйт. Анан велосипеддин дагы бир жери, мага жаккан жери, бул сен коомдук жашоонун бир бөлүгүсүң. Ошол элдер мененсиң да, коомдук жашоонун бир бөлүгүсүң. Сени кандай абал болбосун, сен мисалы үчүн бирөөгө жардам керек болсо, велосипедиң токтотуп жардам бере коесуң. Бирөөнү көтөрүшүп коесуң, бирөөнү алып коесуң, бирөөгө берип коесуң дегендей, сен мамиледесиң. Машинеде мамиле жок. Андан тышкары да велосипеддин эмнеси бар? Арзан. Чындыгында арзан. Акча кетпейт. Велосипед менен жүрсөң, бензинге төлөбөйсүң, майга төлөбөйсүң, расход жок.
Үчүнчүсү, мен жанагындай айткандай, дагы бир эмеси, убакыттын тардыгында велосипед аябай куткарат. Мисалы үчүн мен бир эле жолугуп адамдар менен саат мынчада мына жерден жолугабыз деп сүйлөштүк, өзү бир 15 мүнөттүк аралык болсо, алар 1,5 саатта жетет пробка менен. Айланып, анын үстүнө Бишкекте жашаш аябай, машинедеги адамдарга Бишкектеги жолдор аябай ыңгайсыз. Эртең менен чыксаң, жолуңду казып койгон болушу мүмкүн. Кечинде келсең, үйүңө кире албай калышың мүмкүн да. Ушундай аябай ыңгайсыз. Айдоочуларга шарт каралган эмес. Эскертүү деген жок. Эскертүү жок. Ошон үчүн күндө бараткан жолуң бүгүн казылып калат. Эртең шагал төгүлүп калат. Бүт шаарды айланып келишке туура келет. Ошондо 1 саат, 1,5 саат пробка менен жете турган жерге велосипед 5 мүнөттө жетесиң. Мына ошондой. Мен жолу азыр жетип алам. Жок, келиңиз биз менен кетиңиз, мен жеткирип коем. Мен айтам, мен силерден тезирээк жетем. Кааласаңар, мен силерди жеткирип коеюн деп. Бул жагы дагы бар. Анан негизгиси велосипеддин парковкасы да оңой. Машинеге азыр орун табылбайт. Көчөнүн баары машина болуп кеткен. Өтө албайсың. Мисалы үчүн могу кээ бир борбордук көчөлөрдө атайын велосипед үчүн тилкелер каралган да. Жок, ошол тилкелерге да машиналар коюлуп кеткен. Аны велосипед тилкеси экен деп ойлогон адамды көрө элекмин. Машина тилкеси деп коюп алган бардыгы. Парковка оңой. Каалаган жериңе апаратында ушундай бир кынап туруп байлап коесуң, болду. Иш кылып өтө көп фазилеттери бар. Мен сунуш кылам, велосипедке өтүңүздөр. Жана ээрге тийип-тийбей, жамбаш ээрге тийбей туруп селфи кылгандар бар го, ошолорду айтам. Велосипед менен жашаңыздар. Аллах Таала ошондо мүмкүнчүлүк берген экен. Өтүңүздөр велосипедке. Өтө көп пайдасы бар. Зыяндары да бар. Биздин шаар велосипед айдоого каралган эмес. Кооптуу жерлер бар. Анын үстүнө биздин жана маршрут айдаган айдоочулар жана дөңгөлөк айланганда иттер инстинкт койгону келет да дөңгөлөккө карап чуркайт. Биздин маршрутка шопурлар да велосипед көргөндө инстинкти ойгонуп кетеби, билбейм, ушу кысып ойнойт велосипедченди. Өткөрүп туруп токтосо болот да, жок, мына алдынан кысат, бияка кысат. Бул эмеси бар, коркунучу бар. Анан экинчиси, биздеги шаардагы унаалардын дээрлик бардыгынын кыймылдаткычтары бузулган экен. Бүт баары кара түтүн чыгарат. Бүт барды кара түтүн чыгарат. Мына ушу унаанын артында кетип атканда кара түтүн жыттаганың бар. Ошон үчүн мен маска тагам көбүнчө. Бирок муну деле жеңсе болот. Кыймыл деген кыймыл, убакыт деген убакыт. Өтүңүздөр велосипедке.